8 август, Ош шаары. Буюрса, Hyundai Avante кардарыбызга алып келип бердик. Арсен байке, саламу алейкум. Салам алейкум. Бир эки сөз айтып койсоңуз биз компания жөнүндө жана ошондой эле кандай процесстер болду? Мен көптөн бери өзүмө машина издеп жүргөм, самый главный таза, чтобы көпкө чейин айдайын деп. Анан ошо балдарга заказ бергенбиз бир ай мурун. Кечээ күнү эле келди. Без сюрпризов, баары жакшы келди. Кандай тандасак, минус плюстары менен ошо келди. Кандай тандасак, ошол келди да. Анан эң негизгиси жакканы ошол НДС возврат болду, 400 доллар плюс карманга болду. Машина жакшы келди, ошол эле состоянияда, 2019 жылкы. Так что смело келе берсеңер болот, өзүңөр үчүн жакшы таза машина издейм десеңер, Ошто Макскомго келе бергиле коркпой. Все, келгиле, достор, Макском, бешинчи этаж, тогузунчу кабинет. Баардыгыңарды күтөбүз. Кардарыбызга окшоп бизден буйрутма кылууга жана ошондой эле биз менен үнөмдөйсүңөр акчаңарды. Баардыгыңарды күтөбүз. Эң главный, ишеничтүү жана ошондой эле коркунучтусуз. Анда Макскомго келип, Тело Автокореядан заказ кыл. Дастан Шашиевдин компаниясы. Арсен байке, жакшы күндөргө айдаң машинаңыз. Рахмат. Жакшы күндөргө, тойлорго только айдалсын. Рахмат.